Ассаламу алейкум! Жаңы платформа, достор, жаңы платформага азыр мен регистрация болдум, регистрация болуп кирдим уже. Бул жерде 37 доллар бонус берилет экен ушул жерден. Анан кийин VIP тарифтерин 37 доллардын үстүнө кошумчалап, биз бул жактан иштесек болот экен. Андан кийин бул жерден VIP тарифтери бар. VIP тарифтери: VIP 1 48 доллар. Ошондо 37ге кошобуз да, 12 доллар болуп калабы? VIP 1 тарифи 12 доллар болуп калат. Күнүнө 2,5 доллар чыгарабыз. Жанагы берилген бонусту мобудон кемитебиз дагы, анан кийин ошол акчаны салып, күнүнө мына акчаны иштесек болот. Бул жерден депозит деген жерден акча салабыз. Могул адрести алып, USDT TRC сетинде салышыбыз керек. Салгандан кийин «Recharge complete» дегенди басабыз либо главный экранга өтөбүз. Главный экранга өткөндө мына VIP 1 тарифи заморозкадан чыгат. Анын ичине кирип, бул жерде «Go to finish» дегенди басабыз. Бүгүнкү заданияны аткарабыз. Кайрадан главный экранга чыгып, бул баскычты басып, биз азыркы тапкан 2,5 долларыбызды бул жака чыгарабыз. Ал үчүн Трон адресибизди коюп чыгарышыбыз керек. Трон адрести Binance биржасынан алсаңыздар болот, FaucetPay, Payeer, Trust Wallet, MetaMask, баардыгында Трон адрес бар. Трон адрести мен Binance биржасынан алып келдим. Эми «Confirm» дегенди басабыз. Биздин баланс ноль болуп калды. Сохранить этип алсак болот. Ушул чыгарган акчабыздын историясын биз бул жактан көрсөк болот. Мынакей, биздин 2,5 доллар чыгарган акчабыз. И ушундай эле бул «Team» деген жерден биз өзүбүздүн реферальный ссылкабызды алсак болот. Жана ошондой эле мына «Добавить на главный экран» деп, бул жака белгилеп чыгарып алсак болот. Азыр болсо акчасы келип түштүбү же келип түшө элекпи, биринчи текшерип алайлы. Текшериш үчүн биз азыр ушул кайсы адрести жазсак, ошол адрестен кирип текшеребиз. Мынакей, достор, 2,5 доллар уже биздин кошелекке келип түштү, без комиссия. Мындай иштерде риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик!